Бишкектеги 10-чу кичи райондо курулуп жаткан номер 104-чү жаңы мектептин курулушу улантылууда. Бишкек шаарынын мэри Эмилбек Абдыкадыровдун катышуусунда курулуш объектилерине пресс-тур өттү. Учурда эскиздик долбоордун негизинде имараттын капиталдык ремонту, футбол, волейбол, баскетбол, воркаут, балдар ойночу аянчаны орнотуу, аймакты көрктөндүрүү, унаа токтотуучу жайды куруу иштери жүргүзүлүүдө. Орто мектеп 1020 орунга ылайыкталган. Имараттын жалпы аянты 8000 чарчы метрди түзөт.